Ак эмгектен качпаган Айсулуу Темирова Кулпунай айдап талаа жумушу менен алек. Мол түшүм алуунун аракетин көрүп, таң эрте колуна кетменин алып талаага келет. Кечке дейре ушул талаада жаны тынбайт. Анткени бош отурганда түшүмдүүлүк азайып, кеткен эмгеги акталбасын билет. Айсулуу апа, мен бүгүн атайын сизге жардамга келдим да, анан азыр рахмат. Кайсыл жумуштан баштайбыз? Негизи кайсыл жумуш менен алек болуп жатасыздар? Азыр биз ушу клубника менен алек болуп атабыз. Мына көрүп атасыңар, биздин кылып аткан түшүмүбүздү, мээнетибизди. Азыр эми клубниканын биринчи түшүмү бүтүп, аяктап, экинчи түшүмүнө даярданып атабыз да. Былтыр эгип, быйыл кичине неме кыларым десем, быйыл жакшы, былтыр аябай кыйналып атып эккемде түшүм алганым жок, кеч эктим. Анан отко бастырып ийдим, от басып кетти, түшүм ала албай кыйналып калдым. Быйыл эми эртелеп баштап жаз алдынан бери ушу отоп кичине неме кылып атам. Кудай буйрса түшүмү жакшы эле го. Таң эрте жумушка келем деп атасыз да, мисалы, анан ошо келгенде кечки күйгүмгө чейин ушул жактан чыкпайт экенсиз, талаадан, Ооба, полёдан бошобойбуз, эми башка эмне иш кылмакпыз. Отойбуз, суу карабыз, бышкандарын теребиз, мусуктерин жулабыз. Үйдө отуруп алсаң, дем алсаң эле азыр убакыт өтөт, күнүмдүк. Мына кечеги күн ысып атканда аябай неме болду эле, жамгыр жаап туруп кылса, оттун баары өсүп кетпедиби? Эми муну жулуп экинчи түшүмүнө даярдашыбыз керек. Дем алыш кайдан? Мындай алабыздагы чөп чырмок деген балекет, чырмалып калат. Бууп коет. Түшүмдөрүн жулсаң, түшүмдүн бардыгын төгүп салат. Айсулуу апа, ой күлүп келет эмеспи? Анан сиз көбүнчө эмнелер жөнүндө ойлоносуз? Ушул талаада иштеп жүргөндө эмнени ойлоносуз, эмнелерди кыялданасыз? Азыр эми ушу канча жылдан бери квартирада жашап атам, менин кыялданганым ушу түшүмүм жакшы болсо, неме кылса, ушу кызымдын келечегин ойлоп бир там алып алсам, ушу кызымды окутуп алсам, чоңойтуп. Анан жакшы жашоону өзүмө мына дагы бир мына быйыл азыр 57-58дебиз. Бир 70ке чыкканга чейин пока күч бар иштеп алып, анан кийин 70тен кийин отурсак да, мага чейин Кудайым канча жаш берет, анан Алла Таалам өзү билет да. Талаа жумушу сизди чарчатып койбой элеби? Жок, талаа жумушу кайра эс алдырат. Эч ким менен сүйлөшпөйсүн, ушак укпайсың, нервиң спокойный болот. Ой, мына андай болот, бул мындай болот дебейсиң талаада. Эми бул Кудайдын берген немеси, байлыгы да. Алла Таала берсе аласың байлыкты. Ер эмгегин жер жебейт дейт. Эмгек кылсаң аласың. Кудай буйрса, быйыл түшүм жакшы болсам, кышы менен дем алып отурсам, бу кичине курортко барып эс алайын деген ниетим бар. Апа, анан сиз бул кулпунайларга атайын жер семирткич салбайт экенсиз да? Балким жер семирткич колдонгонуңузда батыраак бышат беле? Эмне үчүн салбай атасыз? Жер семирткич биринчиден акча проблема, эгер акча болсо салып койсом керектир эле. Экинчиден бу салбаганда эле жакшы болуптур. Эми мындан кийин жер семирткич селитра жана немелерди кошпой эле, накта көңдүн, койдун көңүн, мындай немелерди кошуп салсам болот экен да. Даамы да башка болот экен, сатканыңа да иштеништүү экен, тез бузулбайт экен. Селитра болгондо көбүнчө эле мындай эрте быш эле тез эзилип кетет. Азыр бул эрте бышты бышкан менен кичине болсо дагы эзилбейт. Былжырап кетпейт. Анан даамы да башка. Үйдө аял эшикте эркек дегенде бул эженин колунан бардыгы келет. Эркектин ишин эки колдоп жасайт. Мына кетмен чапканы, сугач сугарганы, мына кулпуна эккени, өзүнүн отогону, бунун канчалык өзүнчө зор мээнети бар. Эже менен аябай сыймыктанабыз. Эже эркектерден калышпаган аябай мээнеткеч эже. Өзүнүн адал ак мээнети менен ушу алдыга кадам шилтеп атат. Алла Таала менен берерин унутпасын, береке тапсын, ушу ойлогон оюна жетсин. Бийиктиктерге көтөрүлсүн, өйдөлөнүп өзгөрүлсүн. Өз айткандай, баш панек дегендей ушу эме албасын, там албасын. Ошону ойлойбуз.
Су бұрабыз үшіндіп. Суыны очередмен алабыз, 10 күнде бірден су қарып тұрабыз. Суыны. Адымна бүгін очеред келіп, мен шу суыны бұрып атқан кезім. Клубникаларға су қарабыз да. Эмгекти сүйгөн апа арык чаап, талаага суу буруп, оор ишти аткарса да, чарчадым дегенди билбейт. Тескерисинче иштеген сайын көңүлү ачылып, өзү жасап жаткан ар бир аракетине кубанат. Анан бу дыйканчылык кылганда деле ошо жашыбыздан эле кылып жүргөн эмгегибиз, мээнетибизди кылып жүргөн ишибизди эле баштагам. Айрыкча ошо көбүнчө эле жашыбыздан эле фасоль экчүбүз, нокот экчүбүз айылдан. Атам ошо илгертен эле нокот экчү. Ошо атам немесинен деле дагы деле нокот экким келет. Каарманыбыз түшүм жүйнөө маалында убактылуу таладагы мына ушул кичинекей тамда жашап турат. Үйдө кызын эркелетип, маңдайынан сылап, эне катары бактылуу. Кызынын эртеңки келечеги үчүн тыным албай иштеген апа кызын эмгекке үндөп, адал мээнет менен жашоого үйрөтөт. Мынандай кылып чекейсиң, мынандай кылып тегиз чекип үйрөнсүң. Тегиз тегиз жасаң, тегиз төптө көрөк чыгат. Мынандай чекип ушундай. Мынандай кылып чексең, Қатты қармай. Көп шығады. Молодец. Ошентип чеккен кызым. Мээнет деген бул адамдын ак эмгеги. Бул өзүңдүн жашооңду өзүң улантуучу. Улантып кетүүчү бир эмгек. Ошон үчүн бул ак эмгегиң менен, мээнетиң менен табасың. Мээнет кылып иште, мээнетиң менен жаша деген сөз бар. Уурлук кылба. Бирөөнүн акын жебе, ак эмгегиң менен жаша деген сөз. Ушул ак мээнет, иштегениң, кылган ишиң, тапкан мээнетиң, ушул бардыгы ушу мээнет болуп эсептелет да. Мен бала жөнүндө аябай жакшы көрөм мырдаганда. Анан эми дыйканчылык жөнүндө тегеле бир акындар жазбаптыр. Болсо дыйканчылык жөнүндө эле ырдамакпыз. Жанымдан бүткөн жан бала